Добрый день, уважаемые телезрители, уважаемые радиослушатели. Сегодня, 12 августа 2020 года, я, представитель Министерства здравоохранения Кыргызской Республики Акматова Айнура и представитель Департамента профилактики заболеваний Государственного санитарно-эпидемиологического надзора Оторбаева Динар Сатаровна, ознакомим вас с эпидемиологической ситуацией по COVID-19 Кыргызской Республики и кратко изложим информацию о проводимых иммуноферментных исследованиях Кыргызской Республики. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио угуучулар! Бүгүн мен, Акматова Айнура, Кыргыз Республикасынын Саламаттык сактоо министрлигинин өкүлү жана ооруларды алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемия көзөмөлдөө борборунун өкүлү Оторбаева Динар Сатаровна сиздерди COVID-19 илдети боюнча 12 август 2020-жылга карата эпидемиологиялык абал менен жана андан сырткары иммуноферменттик изилдөөлөрдүн Кыргыз Республикасында жүргүзүлүп жатуусу жөнүндө маалымат берип кетебиз. Статистикалык маалыматка таянып карасак, акыркы 24 сааттын ичинде республикабызда лабораториялык жана клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 диагнозу коюлган 263 бейтап дарыланып, ооруканалардан чыгарылган. Алардын ичинен Бишкек шаарында 14, Ошто 24, Чүй облусунда 28, Ош облусунда 63, Талас облусунда 26, Нарын облусунда 8, Ысык Көл облусунда 55, Жалал Абад облусунда 32 жана Баткен облусунда 13 бейтап. Дарыланып, айыгып чыккандардын жалпы саны 33 027 бейтапты түздү. 2020-жылдын 12 августуна карата республикада лабораториялык жана клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 оорусунун жаңы 304 учуру катталды. Алардын ичинен лабораториялык тастыкталган учурлардын саны 78ти түзүп, Бишкек шаарында 10 учур, Чүй облусунда 2, Ош шаарында 12, Нарын облусунда учурлар катталган жок, Ысык Көл облусунда 5, Талас облусунда 3, Жалал Абад облусунда 8, Баткен облусунда 28 жана Ош облусунда 10 учур катталды. Клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган учурлардын жаңы саны 304тү түзүп, алардын ичинен Бишкек шаарында 78, Чүй облусунда 25, Ош шаарында 9, Нарын облусунда 11, Ысык Көл облусунда 32, Талас облусунда 4, Жалал Абад облусунда 20, Баткен облусунда 15 жана Ош облусунда 32 учур катталды. Жалпылап айтканда, 40 759 учур катталды. Алардын ичинен лабораториялык тастыкталган учурлардын саны 17 711ди түзүп, клиникалык эпидемиологиялык жактан тастыкталган учурлардын саны 23 048ди түздү. COVID илдетинен республика боюнча стационарларда дарыланып жаткан бейтаптардын саны бүгүнкү күндө 6443 түзүп, алардын ичинен 1525 бейтап лаборатория тарабынан тастыкталган COVID-19 диагнозу менен дарыланып жатат жана 4918 бейтап клиникалык эпидемиологиялык жактан тастыкталган COVID-19 диагнозу менен дарыланууда. Региондор боюнча Бишкек шаарында 2963 бейтап дарыланып жатат, Ош шаарында 530, Чүй облусунда 597, Ысык Көл облусунда 493, Ош облусунда 899, Баткен облусунда 364, Жалал Абад облусунда 442, Талас облусунда 51 жана Нарын облусунда 104 бейтап дарыланып жатат. Бир сутка ичинде республикада COVID-19 илдетинен алты өлүм учуру катталды. Алардын ичинен Бишкек шаарында бир учур, Баткен облусунда бир учур, Ош шаарында учурлар катталган жок, Чүй облусунда бир учур, Ысык Көл облусунда бир учур, Ош облусунда учурлар катталган жок, Талас облусунда бир учур, Жалал Абад облусунда жана Нарын облустарында бирден учур. 12 август 2020-жылга карата медициналык кызматкерлердин арасында COVID-19 илдетин жуктуруп алган кызматкерлердин саны 14тү түздү. Алардын ичинен Бишкек шаарынан эки, Ош шаарынан бир, Баткен облусунан төрт, Ош облусунан үч, Жалал Абад облусунан эки жана Ысык Көл облусунда эки учур катталды. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен. Ооруган кызматкерлердин саны 2981-ди түздү. Алардын ичинен биз стационарлардан дарыланып чыккан медициналык кызматкерлердин саны жетини түзүп, үй карантининен дарыланып чыккан медициналык кызматкерлердин саны 23-тү түздү. Жалпысынан республика боюнча бүгүнкү күндө 2200 медициналык кызматкер ооруканадан айыгып чыгарылды. На 12 августа 2020 года за последние сутки из стационаров страны выздоровели и выписаны с лабораторной клиникой эпидемиологически подтвержденным диагнозом COVID-19 263 пациента. Из них с города Бишкек выписались 14 пациентов, с города Ош 24, в Чуйской области 28, в Ошской области 63, Таласской области 26, Нарынской области 8, в Иссык-Кульской области 55, Джалал-Абадской области 32 и Баткенской области 13 пациентов. Всего на сегодня с выздоровлением выписано 33 027 пациентов. На 12 августа 2020 года по республике зарегистрировано всего 304 новых случаев лабораторной и клиника подтвержденных COVID-19. Из них лабораторно подтвержденных случаев зарегистрировано 78. Если посмотреть по регионам по отдельности, то в городе Бишкек зарегистрировано 10 случаев, в Чуйской области 2, в городе Ош 12, в Нарынской области не зарегистрировано, в Иссык-Кульской области 5, в Таласской области 3, в Джалал-Абадской области 8, в Баткенской области 28 и в Ошской области 10 случаев. Клиника эпидемиологически подтвержденных случаев зарегистрировано 226, из них в городе Бишкек 78, в Чуйской области 25, в городе Ош 9, в Нарынской области 11, в Иссык-Кульской области 32, в Таласской области 4, в Джалал-Абадской области 20, в Баткенской области 15 и в Ошской области 32. За весь эпидемиологический период зарегистрировано всего 40 759 случаев, из которых лабораторно подтвержденные случаи составили 17 711 и клиника эпидемиологически подтвержденные случаи составили 23 048. В стационарах на лечении с диагнозом COVID-19 сегодня находится 6443 пациента. Из них с лабораторно подтвержденным диагнозом COVID-19 1525 пациентов и с клинико-эпидемиологически подтвержденным диагнозом COVID-19 4918 пациентов. В городе Бишкек находится 2963 пациента на лечении, в городе Ош 530, в Чуйской области 597, в Иссык-Кульской области 493, в Ошской области 899, в Баткенской области 364, в Джалал-Абадской области 442, в Таласской области 51 и в Нарынской области 104 пациента. За сутки от лабораторно подтвержденных и клинико-эпидемиологических диагнозов COVID-19 зарегистрировано 6 летальных случаев. Из них в городе Бишкек 1, в Баткенской области 1, в Чуйской области 1, Нарынской области 1, Таласской области 1, в Иссык-Кульской области 1, Ошской области, в городе Ош и Джалал-Абадской области летальных случаев не зарегистрировано. Также на 12 августа 2020 года регистрируются новые случаи среди медицинских работников, которых зарегистрировано 14. Из них в городе Бишкек 2, в городе Ош 1, в Баткенской области 4, в Ошской области 3, в Джалал-Абадской области 2, в Иссык-Кульской области 2. И общее количество медицинских работников с диагнозом COVID-19 составило 2981 случай, из которых из стационаров страны выписано 7 медицинских работников и с домашней самоизоляцией с выздоровлением выписано 23 медицинских работника. Всего по республике с выздоровлением выписано 2242 медицинских работника. А сейчас, уважаемая Динар Старна, предоставляю слово вам для того, чтобы Вы рассказали о проводимых иммуноферментных исследованиях в Кыргызской Республике. Саламатсыңарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Уруксат кылсаңыздар, мен бүгүн ушу иммуноферменттик анализ деген эмне анализ экенин кыскача айтып түшүндүрүп кетет элем. Иммуноферменттик анализ деген бул лабораториялык изилдөөлөрдүн бир ыкмасы. Иммуноферменттик метод менен изилдөө анализден, кандын анализинен М жана Ж иммуноглобулиндерин табууга багытталган. Анын натыйжасында, бул иммуноферменттик анализдин натыйжасында адамда оорунун бар экендиги же буга чейин адамдын ооруганын жана COVID-19га иммунитетинин бар экендигин аныктоого мүмкүндүк берет. Коронавирустун вирусу адамдын организмине киргенден кийин адамдын иммундук системасы инфекциядан коргонуу катары бул вируска атайын иммуноглобулиндерди же болбосо антителолорду иштеп чыга баштайт. Кандагы антителолордун аныкташы оорунун же бар экенин же болбосо мурунку инфекция адам ооругандыгын тастыктайт. ИФА тестинен өткөндөн кийин адам өзүнүн статусун билип алса болот, анткени изилдөөдө кандагы иммуноглобулиндин М жана Ж антителолордун деңгээлин аныктоого болот. М класстагы иммуноглобулиндер бул SARS-CoV-2ге инфекциясына жооп катары иммундук системада пайда болот. Бул ооруну жугузуп алгандан кийин бешинчи күндөн баштап клиникалык симптомдору пайда болгондон кийин же болбосо 1-2 жуманын ичинде пайда боло баштайт дагы, мунун деңгээли 2 айга чейин организмде кармалып тура алат. Ал эми 2 айдан кийин адамдын организминде иммуноглобулин Ж пайда боло баштайт. Бул иммуноглобулин Ж ушу пайда болгондон баштап анын деңгээли жай көтөрүлөт дагы, бир топ убакытка чейин адамдын организминде кала берет. Бул анализдер кимге көрсөтүлгөн? Сыноо учурундагы оор мезгилинде, бул биринчиден, адам ооруп калса, өзүнүн статусун билиш үчүн же болбосо ооруп атамбы, ооруган жокмун деп ошону билиш үчүн бул анализди, иммуноферменттик анализди берүүгө болот. Биздин өлкөдө ушу иммуноферменттик анализди жасаганга Саламаттык сактоо министрлиги жеке менчик лабораторияларга уруксат берген. Бүгүнкү күндө мына 11 жеке менчик лабораториясы иммуноферменттик анализди жасап атышат. Ушу 21-июльдан баштап 12-августка чейин баардыгы болуп 13 688 адам ушу иммуноферменттик анализге анализ берди. Анын ичинен 48,4%ы ушу иммуноглобулин М менен Жга оң деп табылды. Кыскача айтканда, бул адамдардын арасында ооругандары же болбосо ооруну 1-2 жума мурда ооругандарын аныктады да. Иммуноглобулин М классын аныктоо антителору табылган учурда эмне кылуу керек? Биринчиден, иммуноглобулин М сиздин анализиңизде бар деп табылган болсо, биринчи иретте изоляцияны сактоо керек. Жашаган жердеги үй бүлөлүк медицина борборуна, дарыгерлерге кайрылып, сөзсүз түрдө эгер сизде симптомуңуз болсо, убагында дарылануу үчүн врачка көрүнүп, анан кийин дары дармек жаздырып алыш керек. Жана если дагы мурда ПЦР анализ берген болбосоңуз, оору коронавирустун дагы бир жолу тактагыңыз келсе, анда ПЦР анализге дагы анализ тапшырсаңыз болот. Ал эми иммуноглобулин Ж антителолору аныкталган болсо, бул обочолонуу, дарылоо же кайрадан текшерүүнү талап кылбайт, анткени иммуноглобулин Ж антителолору бул адамдын бир ай мурдабы же бир аз мурдабы ооругандыгын аныктайт. Бирок бүгүнкү күнгө чейин вирус жетишерлик изилдене элек жана кайра жуктуруу ыкмалдыгы жөнүндө ишенимдүү айтууга болбойт да. Ошон үчүн иммуноглобулин Ж кимде ким бирөөлөрдө аныкталган болсо, баары бир деле ушу социалдык дистанцияны сактоо керек жана азыркы маалда байкап, мындай өзүбүз кармап жаткан эрежелерди сактоого аракет кылыш керек, анткени бүгүнкү күндө көп мындай ар кандай научный исследованиялар болуп атат, бирок точно мынтип айтып. Антителасы табылган күндө дагы кайта жугузуп алганга болбойт же болбосо кайта ооруп калганга болбойт деген так тыянактар чыга элек. Ошон үчүн кимде бирөөлөрдө чыгып кала турган болсо иммуноглобулин Ж, ушул эрежелерди сактай бергенге туура келет. Анткени бул эрежелерди сактоо бир гана коронавирустан сактабайт, ал дагы мына күз келатат, баарыбыз билебиз, ушул өткүр курч вирустук оорулардан дагы жана сасык тумоо оорусунан дагы өзүбүздү сактоого жардам берет. Что такое ИФА? Это метод относится к лабораторным исследованиям. Иммуноферментный анализ крови определяет иммуноглобулины, которые вырабатываются как ответная реакция на внедрение чужеродных антигенов или вирусов в организм человека. Исследование представляет собой анализ крови на выявление иммуноглобулинов класса М и G методом иммуноферментного анализа. Его результат позволяет определить наличие заболевания у человека или факта перенесенной инфекции и наличие иммунитета у человека на COVID-19. После попадания в организм человека иммунная система начинает вырабатывать специфические антитела. Это антитела иммуноглобулин М и иммуноглобулин G. Эти иммуноглобулины, они имеют важный фактор защиты иммунной системы от инфекции. Выявление антител в крови свидетельствует о наличии заболевания или о перенесенной инфекции, или иногда даже помогает выявить стадию развития инфекции. Пройдя тест на иммуноферментный анализ, человек может узнать свой статус. Иммуноглобулины класса М – это ранние антитела, которые начинают вырабатываться иммунной системой организма человека на инфекцию SARS-CoV-2. Их уровень обычно становится доступным для лабораторных исследований не ранее чем 1-2 недель после появления симптомов болезни. Общий период нахождения иммуноглобулина М в организме можно найти до 2-2,5 месяца. Потом иммуноглобулины М исчезает, и появляется иммуноглобулин G. Иммуноглобулин G к SARS-CoV-2 начинает определяться в крови человека с третьей недели. Или иногда даже можно выявить его раньше, после контакта с вирусом, обычно после 10-го дня с появлением симптомов. Но количество иммуноглобулинов увеличивается медленно, и он долго сохраняется в организме на высоком уровне. Иммуноглобулин G вырабатывается каждым человеком, перенесший заболевание от коронавируса. Кому показан этот анализ? Тест предназначен для тех, кто считает, что находится в периоде текущего заболевания, пусть даже это будет бессимптомное течение, или перенес заболевание совсем недавно, не более 2 месяцев назад. Вот на сегодняшний день с Министерством здравоохранения дано разрешение на проведение иммуноферментного анализа частным лабораториям. На сегодняшний день работает 11 частных лабораторий, проводит иммуноферментный анализ. С 21 июля проведено всего 13 688 лиц, сдали анализ на иммуноглобулины. Из них положительным выявился 48,4%, в том числе иммуноглобулин G выявлено почти 40% и иммуноглобулин М 16% лиц, которые сдали анализ. Что нужно делать, если обнаружен иммуноглобулин М? Необходимо соблюдать изоляцию, вызвать на дом врача с места жительства для подтверждения диагноза, или же, если вы ранее не сдавали ПЦР-анализ, можете подтвердить методом ПЦР-исследования. Также нужно получить назначение на лечение или нужно быть под наблюдением врача до полного выздоровления. При наличии обнаружения антител класса G необходимо, это говорит о том, что человек перенес это заболевание в какой-то ранний период. Изоляция, лечение и повторное обследование при этом не требуется. Однако необходимо соблюдать все меры предосторожности для предупреждения повторного заражения. Поскольку в настоящий момент COVID-19 еще полностью не изучен и нельзя достоверно говорить об отсутствии вероятного повторного заражения. В связи с этим мы рекомендуем продолжить соблюдение мер социального дистанцирования, индивидуальной защиты в случае обнаружения только антитела класса G. Тем более что соблюдение вот этих мер предосторожности будет защищать нас не только от коронавируса. Мы все знаем, что приближается осенний период. В осенний период всегда наблюдается рост заболеваемости острых респираторных вирусных инфекций и гриппа. И соблюдение мер дистанцирования, ношение масок, это все может предотвратить заражение не только от коронавируса, но и от острых респираторных вирусных инфекций и от гриппа. Уважаемые телезрители, уважаемые радиослушатели, Министерство здравоохранения предоставило вам информацию о текущей эпидемиологической ситуации на 12 августа 2020 года, а также предоставила вам информацию о проводимых иммуноферментных исследованиях в Кыргызской Республике. Благодарим вас за внимание и желаем вам здоровья. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио угуучулар, бүгүн Саламаттык сактоо министрлиги COVID-19 илдети боюнча эпидемиологиялык абал жөнүндө кыскача статистикалык маалымат берип кетти жана республикада жүргүзүлүп жаткан иммуноферменттик анализдин изилдөөлөрү кандай, кайсыл түрдө жүрүп жатат, мына ушул жөнүндө дагы бир кыскача маалымат берип кетти. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Сиздерге ден соолук каалайбыз.